Экспорттоодо келип чыккан маселе, көйгөйлөрдү ыкчам чара көрүү максатында Суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү, өнөр жай министрлигинин алдында айыл чарба өнүмдөрүн экспорттоого көмөктөшкөн штаб түзүлдү. Штаб абалга үзгүлтүксүз мониторинг жүргүзөт, бааларды жана суроо талапты талдап, логистикалык жана административдик тоскоолдуктарды жоюуга көмөктөшүү менен продукцияны үзгүлтүксүз жеткирүүгө шарт түзүү, өндүрүүчүлөргө жана экспорттоочуларга консультациялык колдоо көрсөтөт. Айтор, экспорт менен байланышкан маселелерди чечүүгө жардам берет. Буга кошумча текшерүү жана сертификациялоо органдар менен эффективдүү өз ара аракеттенүүнү камсыз кылуу, продукциянын сапатын текшерип, сертификациялоо жол жоболорун жеңилдетүү менен ички өндүрүүчүлөрдүн экспорттук мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүүгө колдоо көрсөтөт, жаңы чет элдик рынокторго чыгууга көмөкчү болот.